Саламатсыздарбы? Мен Жаллабаттыкмын. Жаллабаттын тарыхын, энциклопедиясын түзүп, китеп кылып чыгарган адаммын. Сиздер менен журналист, жазуучу Куттумидин Базаркулов. Мен муну айтып жатканымдын себеби ушул Жаллабат элинде акылдуу, чоң интеллигенция, күчтүү кадрлар бар. Бир гана алар Ташиев менен байланып калган эмес. Ташиев бул Жаллабат эмес. Ташиев бул Жаллабатта жалгыз. Жалгыз бир адам. Эми өзүнүн үкөлөрү менен болушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө Жаллабаттан акылдуу адамдар чыккан. Алардын бири жана ошондой эле кыргыз элинин анык баатыры бул Жаллабаттан чыккан деп мен Зулум Жамашев деген аксакалды айтар элем. Ал 40 жыл жогорку сотто, ошондой эле жогорку соттун төрагасы болуп иштеген адам. Мына Жаллабаттан чыккан анык генерал, анык баатыр ушул адам. Ал эми кийинки кыргында болгон, өзүнүн солдаттары өлүп жатса генерал болуп алган. Ал генерал эмес. Ал жазалма деп айтар элем. Анан бүгүнкү күндө айтып атат, ушул эгерде Ташиевди камап койсо, митингге чыгышы мүмкүн Жаллабат эли. Жаллабат эли Ташиев үчүн митингге чыкпайт. Себеп дегенде, Жаллабатты да Ташиев уят кылды. Эмне кылып уят кылды? Алар казино ойношту. Алар кумарпос болду. Акчанын аркасынан долларга кумар болушту. Ошон үчүн долларлап казинодон уттуруп атат да. Ташиев бүгүн мамлекеттен коркуш керек. Себеп дегенде ал мамлекетти жеди, ичти, колдон келишинче пайдаланды. Мамлекетке чиренип алып, нечен деген адамдарды кыйнады, тилин жулду, белин сындырды, керек болсо өлтүрдү. Анан ушул адамды кантип жакшы адам дейсиң? Бүгүнкү күндө ошондой эле Ташиев элден корксун. Ал элди коркутканды койсун. Себеп дегенде элди кыйнады. Ошондой эле Ташиев досунан корксун. Себеп дегенде досунан бакты талашты. А дос бакты талашпайт, аны душман гана кылат. Ошондой эле бул Жалалабадта мына мен иштешкен, ошондой эле көзү өтүп кеткен, көзү түрүү аксакалдарды айтып кетсем, көп адамдар, мына ошол эле Зулум Жамашев, бүгүнкү күндө Эркеш Төрөбаев деген адамдар бар. Ошондой эле мени ушул акимиятта иштесин деп биринчи кадр кылган Каныбек Тилекеев деген бар. Ошондой эле Дүйшөналы Мамасалиев деген бар. Турназир Бекбоев деген аксакалдар мына бүгүн иштеп жүрүшөт. Бүгүн эл аралап жүрүшөт. Мына ушуга окшогон акылдуу аксакалдар. Ошондой эле Адыш Кочкоров, Исмаил Айсариев деген аттуу аксакалдар иштеп кетишкен Жаллабатта. Мына ушуга окшогон интеллигенция чөйрөсү бар. Ошондой эле бүгүнкү күндө дагы Жаллабат кадрлардан кура эмес. Кадрлар бар. Мен деген адамдар бар. Ташиевке байланбай эле койгула. Ташиевден күчтүү адамдар бар. Мына ошондой эле мен айтып кетсем, ошол губернатор болуп иштеген Жусупалы Төрөмаматов, Кыргыз нефтегазда жакшы иштеген Рашид Бостонов. Ошондой эле бүгүнкү күндө ошол элдик губернатор аталган Медер Үсөнов деген бар. Ошондой эле Чымбердиевдер дегендер бар. Шаардык кеңештин депутаттары болгон күчтүү кадрлардан. Ошондой эле дагы бир күчтүү кадр Мурат Тагаев деген бар. Между прочим, Мурат Тагаев жөнүндө айтып кетсек, Кыргызстанда подземный ходду куруу шаарларда бул мертвый болуп калган. Ошол мертвыйлыкты оживлять эткен, ошону жандандырып, жан киргизген Жаллабат шаарында биринчи подземный ходду ошол эгемендүүлүктөн кийин, Советтер Союзунан кийин Кыргызстанда Мурат Тагаев болгон. Ал Шайырбек Тагаев менен мэрликти ат салышып, Мурат Тагаев Шайырбек
Ташиевди утуп алган. Кийин Шайырбек Ташиев өч алып, агасы кызматка келгенде Мурат Тагаевди мэрликтен кууп чыккан. Ал эми агасы Рашид Бостоновдон өч алып, аны чет өлкөгө кубалап, аны камаган. Ошондой эле Ташиев Төрө Маматовдон өч алып, аны камаган. Себеп дегенде губернатор кезде Төрө Маматов жол тоскондо анын Ташиевдин жолун буган. Митингге каршы чыгып, сен эмне митинг кыласың деп. Ошондо эле митингге жакын болчу Ташиев. Анан дагы бир нерсе, бүгүнкү күндө Ташиевди мактап жактап аткандардын баарын суракка алгыла. Фейктер болсо фейктерин баарын текшергиле. Урматтуу органдын адамдары, айыпты силер угуздуңар, кылмышты силер козгодуңар. Эми акырына чейин барып текшергиле да. Себеп дегенде Ташиев бул төңкөрүшчү деп айып угузулду да. Төңкөрүшчү деп айыпталып атат да. А төңкөрүштүн аркасында кимдер колдоп атат? Карагыла да. Рахмат көңүл бөлгөндөрүңүздарга.